Бүгүнкү күндө биз жана акылдуу эсептегичтерди коюп атабыз. Ош областы боюнча ким маалымат берет? Кайсы райондорго канча коюлду? Улуттук электр тармактары азырдан. План боюнча, анан коюлганы боюнча айтып кой. Саламатсыздарбы, урматтуу депутаттар. Берилген сурооңуз боюнча мына быйылкы жылкы коюлган счетчиктер боюнча эле кыска маалымат айтып өтүп кетейин. Быйылкы жылы келип түшкөн счетчик 102.874 счетчик келип түштү бизге. Анын ичинен бүгүнкү күндө коюп бүттүк 92.329 коюп бүткөнүбүз 90.996 счетчикти бүгүн коюп бүттүк. Районун айтсаңыз. Анын ичинде Ош бес айта турган болсок, Ош жөнүндө сөз болуп атат. Оштун ичинде жалпы Ош боюнча коюлуп бүткөн счетчиктердин саны 16.693 болду. Энергосбыт город Ош 6.184 коюлду. Араван районуна 4.877 коюлду. Өзгөн райондон 5.632. Быйылкы жылкы план боюнча 25-тин этегине чейин Ош боюнча 100.000 счетчик коюлат буюрса. Кара Суу району эмнеге жок? Бул жерде биз алып караганда, райондор боюнча алып караганда, биз 100%га кылып ар бир райондорду жаап кетейин деген план менен келе атканбыз. Биринчи маселебиз биз Ош энергосбытты жаабыз быйылкы жылы. Андан кийин Араван өзгөндөп. Кийинки азыр Талам Өкөш да айтып өтүп кетти. 500.000 счетчиктен кийин азыр дагы 400.000 счетчик объявить эттик. Ошол жерде Кара Суу районунда каралган 100%га аны дагы жаабыз буюрса. Талам Өкөч, эмне себептен эң чоң район бир да кирген эмес ушул күнгө чейин? Кара Суу району эң чоң район, өзүңүз билесиз. Бүт мамлекет Кыргыз Республикасынын баарын камтыйбыз. Мен бул боюнча кошумча информация алып сизге жооп берип коеюн, эмнеге каралган эмес. Туура айтып атасыз. Кара Суу району канча? Былтыр 2500 счетчик коюлуптур, быйылкы жылга каралат. Аны 500.000 счетчикти каяка коймок эле, баардык жерге коюлат. Сиз 2500 деп атасыз. Бул жагы эч нерсе коюлган деп атат. Кимиңерге ишенсек болот? Былтыр 2500 2524-жылкы азыр мен 25 айтып атам. 20 макул. Талам Өкөч, ушул боюнча сиз буга чейинки алынган кредиттер боюнча дагы, гранттар боюнча дагы 3 жылдан бери коюп бүтүп, план боюнча кетип атат деп атасыз. Быйылкы жылы 2025 планга бир үчтүк дагы кирбегени азыр таң калтырып атат. Ошо боюнча мага кагаз түрүндө жооп берип койсоңуз. Жок, Кара Суу кирбей калганга мүмкүн эмес. Кара Суу кирсе керек мен. Жок, эң чоң район. Азыр мен сизге информация берип коем, азыр менде бар. Кагаз түрүндө берип койсоңуздар. Андан кийин, мисалы мына азыркы былтыркы жылы ТЭЦ Ош шаарына, анан Бишкек шаарына башкарууга өттү Айбек Жанышбекович, Сон Калматович. Мына сиздер отурасыздар. Негизинен алганда, буга чейинки Минэнерго алып барган саясат менен азыркы сиздерге өткөн айырмасы кандай экен? Бир мында айырма болдубу өзү негизи? Кайсыл жагы плюсу бар, кандай жагы минусу бар? Негизи Алишер Абибуллаевич, негизинен алганда ошол эле жумуш жүргүзүлдү бүгүнкү күндө. Бир гана айтып кетиш керек, эми Бишкек шаарына өтүп атканда дагы көптөгөн күмөндөр болуп, сын пикирлерди айтылды. Эми Бишкек шаары өзү эптей албайт, ишти алып кете албайт деген маселелер да көптөгөн жерден айтылып коюлган болчу. Бирок мен айтып кетейин, биз ушул ТЭЦти алгандан баштап бир да күн ТЭЦ боюнча ишти токтоткон жокпуз. Ремонттон өтө турган иш чаралардын баары биз жанакы авариянын кесепетин жоюу үстүндө иштедик. ТБ компанияны чакырып 3-чү, 4-чү блокторду жаңы эмеден ТЭЦтен оңдоодон өткөргөн болчук. Анан мисал айтып кетсем, биз өндүргөн электроэнергияны дагы биз 1,7%га көбүрөөк өндүрдүк бул жылы. Андан сырткары 460 кубаттылыкты кармап келдик. Ошондо дагы бизде 100 мегаватт резервте бар болчу да. Ошондо 450-470 мегаваттка чейин биз кармап келдик да. Биз ошол коюлган талаптардын баарын толугу менен аткарганга мүмкүнчүлүк алдык. Ошол эле учурда биз белгилеп кеткибиз келет, көмүрдүн көлөмүн бир жылдары көмүр жетпей калды деп дагы ажиотаж болду эле. Бирок бул жылы биз 125.000 тоннадан азайткан жокпуз да. Ошол көлөмдү кармап, убагында камсыздап көмүр менен биз ишти жүргүздүк. Бир мындай плюсу бар жери, биз бул жылы 701,7 миллион сом үнөмдөгөнгө мүмкүнчүлүк алдык да.
Ал жерде биз мынакей 3-4 блокто көбүнчө биздин агулак жергиликтүү өндүрүш көмүрдү колдонуп атып, биз кубаттуулукту да сактадык, анан газды да аз колдонуп, мазутту да аз колдондук да бул жылы. Ошо менен биз жана 701,7 миллион сом үнөмдөгөнгө мүмкүнчүлүк алдык. Негизинен биз ошол алып барган иштин алкагында бир дагы авария кылбай, эчтеке кылбай, мына ТЭЦти иштетип, мына ОЗПдан чыкканга мүмкүнчүлүк алдык. Рахмат, Айбек Жанышбекович. Мындай да, азыр мына АТРдин алкагында бир топ конуштар кошулду да сиздерге. Ошого азыр эми ошол конуштарды толук кандуу камсыздаганга ЖЭПтин, ТЭЦтин күчү жетеби? ТЭЦтен сырткары Бишкек шаарынын өзүнүн теплоэнергия деген ишкананын алкагында отканалар бар да. Бизде 104 откананы бар, башагы 114 откананы тейлейбиз. Бүгүнкү күндө ошол АТРдин алкагында өткөн отканаларды тез арада биз жанакы көмүрдөн башка эмелерге өткөрдүк да, альтернативный эмелерге. Анан кийин бүгүнкү күндө бүт баарын биз ишке киргизип иштеп атканга мүмкүнчүлүк алдык. Андан сырткары жана тепловой насос деп коет, анан солнечный электроэнергия, ошонун баарын бизге ишке киргизип атабыз да. Биз ТЭЦтен сырткары бизде өз үстүндө отканалар бар, аларды иштетип кубаттуулукту биз көтөрүп жана камсызданган мүмкүнчүлүк бар. Рахмат. Ошто кандай абал? Алишер Абилович, негизинен сиз белгилегендей, бул башкаруу эффективдүүрөөк болот. Биз азыр ошол Кудайга шүкүр кышкы сезондон жакшы чыктык. Эч кандай бир күн дагы авариялык көчүү болгон жок. Эконом менен чыктык. Мындан сырткары биз азыр мына Бишкек шаарына Айбек Жанышбекович чоң бир кытайлар менен келишим түзүп мусор полигонго чоң завод куруп атат. Ошол компания менен биз Ош шаарында дагы ТЭЦтин ордуна ошонун курулушуна $90 миллион инвестиция. Кудай бурса биз мусорду толук күйгүзүп, Ош шаарында күнүнө 500 тонна мусор чыгат. Кошумча көмүр кошуп туруп, ошол кышында отопление бере турган мүмкүнчүлүк болуп атат. 50 мегаватт электр энергия өндүрө турган чоң завод чыгат да. Ошондо биз ТЭЦти Кудай бурса 2028 жылы билесиз, субсидия бөлүнбөйт 2028 жылдан баштап. Ошондо биз азыр эртерээк бөлүнгөн жакшы болду. Биз азыртан даярдап, өзүнүн эффектив жактарын карап кетебиз. Рахмат. Ошондо жанагы буйруса ушул проектиңиздер толук кандуу ишке ашып кала турган болсо, жаңы кошулган баягы Кара Суу районунан өткөн айыл өкмөттөр толук кандуу жылуулук менен камсыз болот да, Билесиз, Ош шаарында азыр өзүңүз билесиз, жылына 30-40 миң көп кабат үйлөр чыгып атат. Азыр биз ошолорду эске алып туруп, Ош Сити сыяктуу чоң долбоорлор болсо, ошого жараша Ош Ситин көтөрүп атабыз. Жаңы заводдун. Рахмат. Негизинен эле алганда, Талай Үмкевич, бул эми сиздин ишмердүүлүгүңүз, ошондой эле шаардыктардын бул кышка даярдыгы ушул көмүр менен айкалыштуу болуп атпайбы? Азыр бүгүнкү күндө бул жерде мына Кыргыз көмүрдүн жетекчиси отурат, Кайрат Адамкалович. Мына Оштогу Кыргыз көмүрдүн жетекчилиги эмне? Мына силер түзүлгөндөн бери канча жолу алмашты? Ал жерде бир учебный центр эле кылып алдыңар го, бир 2 айда 3 айда эле алмаштырып. Эмне болуп атат өзү ошо? Өзүм жеп берип коеюн. Ооба, ал жерден эми бир нече нарушениялар болгон болчу, мурдакы директорлор кеткен жумуштанчы. Ошол себептен азыркы күндө экс замминистр барды ал жерге, ошо жакшы кадр. А ортосунда эми промежуточный Кытай тилди билген адис болчу, ал жер бүгүнкү күндө менде общественный советник болуп иштеп атат. Алып барып, ошо 3 айга алып барып, ошо биздин инвесторлор менен мурдагы кол коюлган келишимдер менен ревизия кылып карап чыктык баарын. Анан бир аз ошо түшүнбөс бир иштер болуп аткан болчу, арасында эмне себептен дегенде ошо котормучулар мындай эме непрофессионалдар болчу да. Азыркы күндө ошо жетекчи бекилип, жумуштун баары алып барып атат. Жок, эми бул жерде азыр эң негизги тармак болуп аткандан кийин бир күчтүү, бир мекенчил, бир патриот, бир инсанды койсоңор жакшы болмок да экен да. Анан эми мындай таң калыштуу болуп атат. Ар 3 айда эле карасаң башка жетекчи, кайра эле башка жетекчи. Эми азыркысы толук кандуу иштейби? Биздин жашоочулар бизди Кыргыз көмүр, арзан көмүр менен камсыздайт деп бир мындай ишеничтүү олтурса болобу? Алишер Абдуллаевич, бүгүнкү күндө мына болгон өтүп аткан долбоордун баарын мен өзүм жеке көзөмөлдө кармап турам. Ошол себептен бир жумада болсо 2 жумада өзүм барып, ал жерден ошо коллектив менен иштеп, ар бир кеңге өзүм барып, кандай иштер жылбай атат,
эми госгеология менен дагы иштердин баарын жүргүзүп атабыз ошол. Бүгүнкү күндө иштин баары жылат буюрса. Себеби ошону Талай Үмкөйүч, Медер Асанович бир көзөмөлгө алып сиздер дагы бир карап коелучу биргеликте эле. Эми чындыгында таң калыштуу болуп атат. Анан эми мен мына сөзүмдүн аягында Газпром Арзамат Анаркулович, өзүңүзгө белгилүү болгондой, мына быйыл Кара Суу районунда 90 жылдык чоң юбилейный майрам болгон турат да. Кара Суу районунда быйыл берки саркындуу сууларды сактоочу канализация толук кандуу бүтүп, буюрса мына күз айларында бүткөнү турат. Хотя Кара Суу шаарын мындай бир катар бир планыңызга киргизип, 2025-жылычы специалисттериңизди жөнөтүп, Өзбекстанга чектеш турат. Тартып келгенге деле оңойраак болот. Газификация маселесин да бир планга киргизип коюңузчу. Барбы план ошондой? Айшар Абибуллаевич, мына биз өткөн жумада Газпромдон специалисттери келип атайын план мероприятий түздүк. Буюрса майда дагы чоң мындай совещание өткөзгөн дабыз. Бул жерде коңшу мамлекеттердин газовиктер менен чогуу. Анан ошо түштүк региондорду толук эле камсыз боюнча объемду, көлөмүн, басымын көбөйтүү боюнча план мероприятий жасадык. Ал жерде эми Тажикстан, Өзбекстан, Кыргызстан 3 мамлекеттин ортосунда коюлган келишим бар. Ошол келишим негизинде Урсатевская, Хаваст, Фергана деген магистралдык газопроводдун кубаттуулугун көтөрүп, атайын ремонттоо жумуштарын план боюнча түздүк. Буюрса келе жаткан жылытуу сезонунда мындай азыркы убакытта болуп аткандай проблемалар жок болот деп мен тилектешмин. Рахмат чоң, ишиңиздерге ийгилик. Рахмат. Айшер Абдуллаевич, мен эметип коеюн сиздин жана сурооңузга. Кара Суу районуна 8333 миң счетчик апрель айында бөлүнгөн. Аз жетет. Бүгүн бир эле болбоду. Аз бизге этап менен 50 миңден келип атат. Ошонун 8333 миң счетчиги Кара Сууга бөлүнүп, бөлүнөт. Анан жана эме боюнча көтөрүп кеттиңиз маселе көмүрдүн жетекчилери боюнча. Эми ар биринде эмелер болот экен, барганда жетекчи болгондо бирөөнүн колу шок болот экен, бирөөнүн ою шок болот экен. Ошон үчүн жана антип карап кайрат улам алмаштырып аткан бирден бир себеп болуп атат. Инвестор келсе эле өзүңөр билесиңер да, баса калып эле дагы бирдемкени сурап ушинтет. Анан бизге жетип калып атат, ошон үчүн улам алмаштырып атабыз. Эми мен ойлойм бир тартиптүү мындай ою жакшы жетекчиге жетебиз го деп чугдайбыз. Анан бирок берки инвестиционный компаниялар жана 17ге жакын лицензия алынган, анын баары тең мына бул жерде министр природада отурат, Медер мырза. Ошонун жардамы менен көп эмелерге, лицензияларга жана андай чалгындоо иштерине көп жардам берип атат. Азыр бүгүнкү күндө бүт ошонун баары тең жана мен презентацияда айтып кеттим, быйылкы жылы ошол эмелер Кыргыз көмүрдүн мамлекеттик ишкананын Кыргыз көмүрдүн астындагы алган инвестициялык компания Кудай берсе көмүр бере баштайт. Чоң рахмат. Ошону эми Талай Үмкөйүч, ою бузулганды оюн оңдоп, шокту тартипке салып, анан жөнөтсөңүздөр жакшы болот дегеним да. Эми баягы кийин аттин кылган кеч болуп калып атат. Ошондо бир катар карап койсоңуздар. Анан негизи Кара Суу районунда канча абонент бар өзү? Канча пайызы болот ошондо? Бүгүн 8 миңди быйылкы жылы койсоңуздар, канча пайызга? 70 миң абонент болот. Бирок быйыл Кудай буйрса где-то 70%-ин бүтүрөбүз баары. Анткени жана этаж үйлөр калат дагы, болгону частный сектордун баарын камтыганга аракет кылабыз. Ошондо 70% бүтсө, жалпы 45 миңге жакын абонент коюлуп бүтөт экен да? Ооба. Толук канды. Бул жерде Айшар Абдуллаевич, өзүңүз билесиз, АТР боюнча 4 айлык өкмөт шаарга карап калбады. Мен шаарды деп ошолорду кошуп шаарга кошуп кеттик да уже. Ошон үчүн Кара Суудан азыраак количество кирип калган ушул. Жалпы шаарды биринчи жабабыз дегендин ичинде ошол 4 айлык өкмөттө бар Кара Сууга караштуучу. Ал где-то Кара Суунун абоненттеринин 30%-ын түзөт экен да. Рахмат чоң. Кийинки